Бул төрт аяктап ойноп турат го. Бул жанагы атагыл айткандай, цирк көрсөтөт го басканда деген сыяктуу. Ушул ат кукудан чыгып атат барпыдан, туугандар. Ушундай бир алкынтып аттын эмнегендер барбы? Жолдо кетип атсаң, ай, элдин баарын каратып карачы ойноп. Барпы мынакей, барпыдан Курманбек дагы эки ат чыгарып атат, өспүрүмдөр, туугандар. Азыр маалыматын беребиз. Анда эмесе видеону толук көрүп, каналга катталып, ушундай бир өспүрүм издегендерге таратып өтүңүздөр. Баскан турганын байкасаңыздар, азыр биз маалыматын бир четинен беребиз. Кайры иним Курманбек. Болду, кайта бер, иним. Курманбек, кел, иним. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Бүгүн аттарды чыгарып атабыз, а маалыматын берели. Ака, бул жашы боюнча жазга жаңасы. 4 жаш, жазга жаңасы. 4 жаш. Азуларын сай элек кечирээк деп неме кылганда, жазга жаңасы да. Түгү көк жаңактыкы, көк жаңактан алып келгем, ака. Ушу үйдөгү эле аттардан да. Жеп ичиши, ден соолугу, бут колу зор, ака, таптаза. Тарбиясы кандай, иним? Тарбиясы зор, ака. Минип такшалттыңбы? Минип такшалып, неме кылып койдук. Бери дагы улакка салынган эмес экен, үйдөн эле карап турган экен. Ашырып чабып, мына гамаш самаш нарак бирактары жок, ака. Боюн ченебедиңби? Бою ченебедим го, бирок чоң эле, ака. Үстүлөрү дагы толо. Мунун атасы чоң ат экен эле деп аттыңбы? Ооба, атасы чоң ат экен. Атасы ошо бир 70ке барат деп неме кылган. Жакшы аттын балдары деп неме кылып алганмын да. Жакшы. Ден соолугу баары мыктыбы? Ден соолугу баары мыкты, кадим, ака. Жеп ичиши зор. Баасын канча дейсиң? Баасын жакыныраак эле, 280 000, ака. 280. Жакшы экен. Мынау буну былтыр көрүп, анан сатпай, быйыл алдым деп аттыңбы? Ооба, былтыр көрүп калып, сат, сат десем унабай, анан быйыл насип болуп калган экен, алып. Минип тарбияладың. Минип тарбиялап. Жакшы экен. Мынау маңдайы, төшү, туяктары, туяктары да тик экен. Жаңы такалап койдум. Такалаттыңбы? Чу. Болду, ушундай түздө тартып кой. Чүдө. Болду, токтото. Мынау арт жактары, арт туяктары дагы мондай бийик экен. Бул жактары. Ичкери жактары. Азуу сай элек дедің, э? Жок, алып эле карман. Жазга Жош. Жош, эчтекеси жок. Жакшы экен. Болду. Нар жак айдачы, иним. Арт жагын, соорун чатканын көрсөтөр. Ай! Да. Болду, кайта бер, Курманбек. Баасы 280 болду, а? Кеми бар, а? Жакшы экен. Ушулар. Булардын дареги Жалал Абад областы, Сузак району, Барпы деген айылда турат, туугандар. Жолго жакын эле жерде. Кимге жакса, мына чала бересиздер. Бул төрт аяктап ойноп турат го, бул. Жанагы атагыл айткандай, цирк көрсөтөт го басканда деген сыяктуу. Ушул ат кукудан чыгып атат барпыдан, туугандар. Ушундай бир алкынтып аттын эмнегендер барбы? Жолдо кетип атсаң, ай, элдин баарын каратып карачы ойноп. Лексус өтүп кетип аткандагы бурулуп карай турган го. Жана айда. Куку бул жайдагы басабы? Жай баспайт экен, ака. Койсоң. Ооба. Чуркайм дейт экен да. Ооба, бул ушундай экен, ака. Жаман катуу жылкы да. Улактачы. Улагы мунуку өзү өтө күчтүү экен, ака. 2 жыл баягы чаппай үйгө коюп коюшту да буну. Неме кылып, алигиндай кишилер экен эле. Линиясы жакшы деп неме кылды. Анан алып коюп неме кылышкан экен эле үйгөчү. Андан мурунку ээсинде чабылган экен. Турган экен атчы, ака. Азыр деле бир өткөндө бир салдык да өзүбүз. Ат дадыл экен, ака. Зор нерсе. Ошо Архангелдин аты экен. Деле өзүбүзчү. Жашы кандай экен? Жашы жазга алтасы болот, ака. Жазгы алтасы. Ооба. Боючу? Бою 55тен бар, а? 55, 60ка барбайт го, 55тин бийигирээк чыгышы. Баасы канча? Баасы, ака, 350 000. 350. Жакшы экен. Алып келдик өзүбүз дагы. Ден соолугу баары жакшыбы? Ден соолугу, буту колу, жеп ичиши зор, ака. Жакшы экен. Толук келе мыргыштап турат экен да? Ооба, өтө үстүлөрү өтө калың, ака. Үстүлөрү өтө зор. Жакшы экен. Эй, агы. Оозу жумшак элеби токтогону? Жумшак эле, ака. Жакшы экен. Фигураны карачы. Болду, бери кайрычы. Баасын канча дедиң, куку? Баасы, ака, жакыныраак эле, 350 000. 350 000, э? Келгенге карабай эле. Жазга алтасы дедиң, э? Ооба, жазгы алтасы. Жакшы экен, маңдайы, төшү, туяктары. Оозу кичине канап кетти, ачпай эле коеюн, э? Арт жактары, жоондугу, соору. Үстү да толобу? Өтө толо, ака. Оозу канды көрсө, канап кетти. Болду. Нар жака айдаш, иним, чаткаган көрсөтөлү. Эй! Болду, кайта бер. Жалал Абад, Сузак район, Барпы айыл. Болду, жарайт, иним.